жаштардын жүрөгүнөн түнөк тапкан Гүлжигит Сатыбеков бул жылы кезек-кезеги менен жалаң тамашалуу, уккан адамдын маанайын көтөрө турган чыгармаларын жаратты окшойт. Ал эле эмес, катары менен клиптери да тартканга үлгүрүп, бул жыл ырчы үчүн жемиштүү эле болгондой. Мына ошол чыгармачылыктагы жана жеке жашоосундагы жаңылыктар менен бүгүн ырчы мырза биз менен бөлүшмөкчү. Гүлжигит мырза алгач эле учурда эмне менен алек болуп жүргөндүгү тууралуу кеп баштады. Эми жеке чыгармачылык боюнча тиги концерттерди монтаждамай, анан ошо азыр мен сенден кетейинчи деген бир жаңы чыгарманын үстүндө иштеп атабыз. Ошонун аранжировкасын жасатканын кетип атам. Биздин билишибизге караганда сиз буга чейин көбүнчө баягы кайгылуу ырларга басым жасасыз да, азыр болсо тескерисинче баягы той топурда бийлей турган чыгармаларды жазып калдыңыз. Бунун себеби эмнеде болду? Бунун себеби кандай десем, эл ошол нерсени талап кылды. Себеби кайгылуу муңдуу ырлардын элге сиңиши аябай оор, кыйын болот экен. Анан ушундай жеңил желпи ырларды мындайча айтканда шлягер дешип болот экен. Ушул ырларымды эл аябай жакшы кабыл алды. Лейлектик кызга аттуу ырым мен күтпөгөндөй популярдуу болду. Бирок ырдын тексти жеңил желпи жазылган деген сындарды угуп жүрөм. Аны мойнума алам, дейт Гүлжигит мырза. Балким жеңил болушу да мүмкүн. Бирок ушул күнүмдүк турмуштагы эле адамга бат сиңе турган сөздөрдү атайын тандалып алып жазылган. Анан көп эле жерде байкап жүрөм эми, ар бир ырдалып атканда кайсыл жерде тойду ырдабайлы, сахнада ырдабайлык, ошол ар бир сөзүнө кошулуп ырдашып аткандарын көп эле көрүп жүрөмүн. Ушу Баткен элине, айрыкча ушул Лейлек райондогу туугандарыбызга, күйөрмандарга, жалпы эле ушул Лейлек элине мен аябай ыраазымын. Себеби могу күз айларында ушу түштүктүн үч областын кыдырып райондук шаарлардын ушу борборлоруна концерт берип келдик. Бардык жерде концерттерибиз аябай жогорку деңгээлде өттү. Анан Лейлекте болсо Исфананын өзүндө Исфананы 7 жолу кайра кайра ырдатышып бийлешип эл деген аябай жакшы болду. Сахнага чейин чыгышып акчаларды кысташып. Дал ушул клипке тартылган кызды жакында Гүлжигит жубай кылып алат экен деген кептер дагы айтылып жүрөт. Сиз буга кандай комментарий бере аласыз? Эми ушундай айтылган сөз чынбы? Ушундай сөз чыгып кетиптир. Мен ал кыз менен дагы телефон аркылуу байланышып ушул жөнүндө айттым. Ал дагы ушундай сөздөрдү угуп жүргөнүн айтты. Анан биз ал кыз экөөбүздүн эч кандай мамилебиз жок, жөн гана ушул ага карындаш катары ушул чыгармачылыктагы клибиме катышкан бир каарман болгондон кийин ушу кескесте чалышып, ден соолугун сурап ушундай байланышып турабыз. Андай бир турмуш жөнүндө, бир болбосо бир сүйүү жөнүндө андай нерселер сүйлөшпөйбүз. Азыркы учурда жүрөгүңүздүн ээси барбы? Эми чынын айтыш керек, жүрөктүн ээси жок. Азыр чыгармачылык аябай баш от менен киришип, мындайча айтканда ушул үй бүлө маселеси экинчи планга калып калды. Эми насип, тагдыр кандай болот, Кудай буйруган күнү биз дагы үйлөнүп калабыз. Үй бүлөлүк планды экинчи орунга калтырып койдум деп атпайсызбы? Бирок жаш деген сизди күтпөйт да. Анан коркпойсузбу ошол жашым өтүп кетсе, балким мага кыздар карабай калат деген сыяктуу? Эми кандай десем, ар нерсенин өзүнүн убактысы болот, чын. Убакыт деле баягы токтобойт экен, өтүп атат. Бирок мен ушул өткөн күндөрүмдүн эч бирине өкүнбөймүн. Ушул жаман күндөр өтсө дагы, жакшы күндөр өтсө дагы бардыгына каниет кылып, ушу Аллага шүгүрчүлүк айтып ошентип жашап келем. Анан эми убакыт деген билбейм эми, кескесте ушул нерсени дагы ойлонуп баш ооруган күндөр болот, мындай жүрөк сыгылган күндөр болот. Бирок кантсе дагы эми чыгармачылыкка баш от менен киришкенден кийин балким бир убактарда ушу үй бүлө дагы биринчи орунга келип, чыгармачылык экинчи планга кала турган убакыт да келип калар. Ата энеңиз ошол чыгармачылыгыңызга кандай карады? Биринчи аябай каршы чыккан, себеби үйдө жүргөндө эртең менен баягы чарба жумуштарын кылыш керек. Апам ого эле көп нерсени айтып кетет да, мынобу ишти кыл, мынобуну кыл, тигини кыл, атам дагы айтып кетет, макул деп баягы уйкусунун ортосунда отуруп
анан туруп алып апам эмне жумуштарды айтты эле деп эстей албай, анан кечинде таяк жеген күндөр да болгон. Бирок ушу түнү менен отуруп таңкы саат 4-5-6 чейин ушул ыр жаскан күндөр болгон. Анан апам азыр болсо бардык эле кандай десем көз карашы түз, ошол түнү менен уктабай отурган күндөрүмдүн акыбети кайтты деп айтып алат. Үй бүлөдө сизден башка да ошол чыгармачылык аралашкан адамдар барбы? Чынын айтыш керек, үй бүлөдө баардыгыбыз тең жакшы ырдайбыз. Менден улуу агам дагы аккордеон коштоосун да ырдап калат. Менден кийинки инилерим дагы, карындашым дагы. Негизи апам өзү үйдө жакшы ырдайт. Анчам жырчылардан дагы жакшы ырдайт. Себеби үйгө барганда ушул апам ырдап бериңиз деп кичине бир эки ырдатып мындай эс алып келем десем болот. Ар бир чыгарманы турмуштан алып чындыкка чагылдырганга аракет кылам деп кошумчалады. Мен эч кандай бир кандай десем бир фантазиялык ой жүгүртүү менен эмес, ар бир чыгарманы ушул жашоодо болуп аткан нерселерди чагылдырып ырдагым келет. Чындыкты гана 100% өзүмдүн жашоом болбосо дагы ошо ырларымдын арасында өзүмдүн жашоомдун үзүндүлөрү бар. Мисалы, эгер сыр болбосо айта кетпейсизби, кайсы ырлар? Айбике, коштошуу, бакыт издейм, балама, лейлекти кызга, ошко сапар, тико, ушу чыгармалар. Балама деп калдыңыз, балаңыз менен бат-бат эле байланышып турасызбы? Балам менен чынын айтыш керек азыр көптөн бери байланыша элекмин, бир 2-3 айдын жүзү болуп калды. Анан ушу жаңы жылга жакын айылга барып келсем деген да ойлор бар. Бирок азыр эми ушу жаңы жылдык кечелер аябай, эки жака чакыруулар көп болуп атат. Эми ушундай жумуштар менен кичине кармалап атабыз. Мына жакында эле туулган күн деген чыгармаңыз жарык көрдү. Ушул чыгармага кененирээк токтоп кетсеңиз, анткени буюмда бир тарых таржымалары. Бул ырды ырдаганда болбосо уккандар, болбосо жанагындай бир кызматтарда иштеген досторум бар, алар чалып алып: досум, ушул ырды ырдап эле койбопсуң, кээ бир элдердин баягы көз карашы тескери болуп атат, буга кандай дейсиң деп калды. Анан эми чыгармачылык бул ээн эркин болуш керек, чыгармачылыкта чек болбош керек. Анан ал жакта деле, абакта деле ошол күнөөсүз канча адамдар отурат. Мен бул чыгарманы кандай кылып бергим келди, ошол абакта отурган жигиттин туулган күнүндө абакта тосуп атып апасына болгон бир каалоо тилеги, апасынан бир кечирим сурагандыгы жөнүндө жазылган гана чыгарма. Буну эми ар ким ар кандай түшүнөт экен. Бирок бул жерде эч кандай бир кандай десем жаштарды тескери жака чакыра турган үгүттөөчү эч кандай нерсе деле жок. Жөн гана ошол абакта отурган жигиттин туулган күнүндөгү апасына болгон гана өтүнүчү, сагынычы, ошону гана чагылдырып жазган. Мына алдыда ушул чыгармаңызга клип тартайын деген ойлоруңуз барбы? Сөзсүз, сөзсүз. Буну эл баягы көп жерде мен эми концерттерде ырдабай жүрөмүн, себеби эл кандай кабыл алат деген ойлор болот. Анан кечээкиде мына Россияга концерт берип келдим. Россияда кайра кайра суранышып ырдатышып атты. Да, мына ошко сапар деген эремес, лейлектик, бул баары баягы тойго байланышкан ырлар да. Мисалы тойдун саңына чат десек жаңылышпайбыз, тойго чакыруулар абдан көп болсо керек. Чынын айтыш керек, тойго аябай чакыруу көп. Анан тойлорго барып жүрүп кичине көңүлүм калып калган жайы дагы бар. Ошондуктан азыр баардык тойлордон баш тартамын. Эмне себептен эгер сыр болбосо көңүлүңүз калып калды эле? Мен эми ырчынын сахнада эле ырчы болсо деген гана ошондой принцип менен жашаймын. Кечинде эле дагы бир жеке 2-3 жерге тойго чакыруу болду. Анан кече жакында дагы сөздөрдү угуп калдым. Чоң эле ушул атты башты ырчы агаларыбыздын ортосунда аябай талкуу болдуң дейт. Бул жигит тойлорду $1000 деп баалап алып, ыйласаң дагы барбайм, өлсөң да барбайм деп ушундай элге бир кандай десем туура эмес мамилелер жасап атыптыр.
аябай эле жылдыз болуп асманга чыгып кеттиңер, жерде жүрсүн деген ушундай нерселерди угуп калдым. Бу чынбы жалганбы? Бирок тойго барсаң ырчы менен элдин ортосунда сахна деген бийик болот. Сахнанын өзүнчө бир касиети болот. Ар бир адам эле сахнага чыкканга кандай десем мүмкүнчүлүгү жок да. Бул сахна адамдарын дагы, өнөр адамдарына дагы ушу Кудай Таалам бир өзүнчө бир ушундай бир тартуу белек кылган нерсе өнөрдү. Анан мисалы тойго барып калсаң мас болушуп калат, ырдабассаң бирөө түртүп өтүп кетет, жөөлөп кетет. Ит ырдап атыруу, куш ырдап атыруу, ырчы ырдап атыруу чатагы жок. Андан кийин той бүткөндөн кийин той ээсинен кимдин тыйыны берип койчу деп аркасынан чуркаганың өтөт. Эми той ээси деген бошобой калат экен. Али бул коногуна чуркайт деген ал нерсени деле туура кабыл алыш керек. Кой дагы бир эки үч ырдап бер, анан берейин акчаң дегендер бар. Чындыгын айтыш керек, ошондой нерселерден тойуна ырдап берип, эшигинде сагалагандан аябай тажадым чындыгында. Ушундан көрө концертме бир 50 адам келеби, 100 адам келеби, 500 адам келеби, ушул сахнада ырдаганды ошо жолу тандап алдым. Тойлордон чындыгында баш тартып жанагы атам. Анан баа болсо ошо келишим баа да барып ырдайсыз. Ырдайбыз. Ошо баа болсо деп калдыңыз, ставканы боюнча. Ставка эми бизде эми андай ставканы көтөрүшпөйт болуш керек, бирок ошол $1000 Бишкекке $500 чет жактарга чет жактарга $1000 барып атабыз. Анан ошол анан могу за границаларга болсо $3000-$5000 чейин. Андан соң маегибизди ырчы мырзанын темир тулпары менен шаарды аралай уладык. Мен такыр машина мине албайм дечимин. Качан окуйм ушуну деп аябай. Мен эң жүрөк өйкөгөн маселем ушу болчу да. Бирок өзүмдү психолог меме жактан мындай психологический мээге сиңип алда качан эле шофер болуп калыппын өзүмчү. Себеби дайыма шоферлордун жанында, айдоочулардын жанында жүрүп, же таксиде болобу, бул жерден туура эмес кетти, бул жерден ката кылды деп ушундай нерселерди карап жүрүп, анан бир эки үч ай эле болду рулго отурганымачы. Мен жакында бир китеп окуп чыктым да, Купия сыр деген. Ушуну которгон бала автору мага Москвада берген белеке. Ушуну берип атканда айткан, ушул китепти окуп чыккандан кийин жашооң аябай эң чоң өзгөрүүлөргө бурулуш болуп, иштериң алдыга жылып, бул китеп да сага аябай жашооңа чоң таасир берет деп берген болчу. Чындыгында ошол айткандай эле болду. Мен ал китепти кайра кайра окуп чыгып, ал китептен негизинен негизги түшүнүк адамдын өзүнө болгон ишенүүсү гана каалоосу менен бардык нерсе болоруна көзүм жетти. Ошондуктан рульда дагы отурганда да өзүмө чоң ишенич болгон. Азыр дагы эч кандай коркунуч, андай нерселер жок. Бирдемеден капаланып турсаңыз, ошолор айланып, музыкандарга кандай? Андайлар болот. Мен ачуум келгенде машинанын ылдамдыкты аябай жогорку деңгээл мемеде айдаймын. Айдап анан кийин ойлонсом ал нерсе болбойт экен. Азыр эми жанындай классикалык музыкаларды салып алам, болбосо аккордеонумду салып алып, шаардын сыртына чыгып алып, ушул аккордеонум менен сүйлөшүп дегендей бугумду чыгарам, ошентип кыйкырып ырдап, ошентип жеңилдеп келем эч кимге көрүнбөстөн. Көбүнчө кызыккан автоунааңыз кандай? Мен ушул машинаны аябай каалап жүргөнмүн өзүм. Ошол ушундай өңү дагы ак болсо, ушул маркадагы машина болсо деп аябай тилек кылганмын. Ошол тилегиме жеттим. Жаңы жылга майрамды даярдыгыңыз кандай болот? Жаңы жылды эл катары эле тособуз. Ошо элге окшоп 12-де чыгып салют аткызып дегендей, ушу эл катары эле андай ушул үй бүлө менен, бул эми үй бүлөлүк майрам деп билемин. Мен өзү эки эле майрамды баалайм. Туулган күн менен жаңы жылды гана.
2011 жылды экен Мемеден тоскон, поезден тоскомун Россияда. Самарадан Нижний Новгородко кетип атып. Ал жерде биз орустарды аябай сонун майрамды айткан дегенбиз, бирок түнкү саат 12'de вагондун ичи аябай тынч болгон, элдин баары уктап. Биз гана ошо проводниктер менен шампан аткызып, ошол жерден виноларды ачып, ошол жерде кичине майрам кылганбыз. Анан студент маалында бир жолу жалгыз тоскомун өзүм, жалгыз жатаканада. Себеби көчөгө чыкканга акчам да жок, эч нерсем жок. Үйдө ачкылып отуруп тоскомун. Ошо күндөр дагы эсиме кетпейт. Мен бир ураам менен жашаймын. Кечээ ким элем, бүгүн ким болдум, эртең ким болом деген. Анын сыңарындай бүт нерсени сабырдуулук менен, анан ушундай нерселер менен акыл менен кеңешип дегендей. Маегиңизге үлкөн рахмат. Алдыдагы жаңы жылды өзүңүздүн деңгээлде өткөрө аласыз. Рахмат. Сиздерге да ийгилик.